Алгач өткөн 2018 жылы тышкы саясаттагы жетишкендиктерди тизмектеген президент Сооронбай Жээнбеков быйыл Кыргызстан 3 интеграциялык уюмдарга төрагалык кылып жаткандыгын билдирди. Алар Шанхай кызматташтык уюму, жамааттык коопсуздук келишим уюму жана түрк тилдүү мамлекеттердин кеңеши. Ошондой эле өзүздөгү жылы Россиянын, Кытайдын жана Индиянын лидерлеринин Кыргызстанга иш сапарлары күтүлүүдө. Ошондуктан мамлекет башчысы өлкөбүздүн эл аралык аренадагы имиджин бекемдеп, улуттук кызыкчылыктарды илгерилетүүдө мүмкүнчүлүктөрдү толук колдонуп зарылдыгын баса белгиледи. Айтымында бул жалгыз тышкы иштер министрлигинин гана эмес, бардык министрликтер менен ведомстволордун да милдети. Германия, Швейцария, Франция, Венгрия жана Азербайджанга расмий иш сапарларын даярдалууда. Алар соода-экономикалык, маданий-гуманитардык жана башка кызматташуу чөйрөлөрүндөгү алакабызды бекемдей ала турган иш сапарлар болот деп күтүүдөмүн. Париж жана Рим шаарларында жашап иштеп жаткан мекендештердин саны өсүп жаткандыгын эске алуу менен тышкы иштер министрлигине бекитилген бюджеттин ченеминде аталган шаарларда дипломатиялык өкүлчүлүктөрдү ачуу маселесин караштырууну тапшырам. Америка Кошмо Штаттары жана Улуу Британия менен эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча ишти активдештирөбүз деп ойлойм. Азыркы тапта Америка Кошмо Штаттары менен кызматташтык тууралуу жаңы келишимдин долбоорун макулдашуу жүрүп жатат. Батыш өлкөлөрү менен экономикалык чөйрөдө кызматташуубузда кызыкчылык жараткан тармактар катары кайра иштетүү, энергетика, тоо-кен, туризм, жеңил жана тамак аш өнөр жайын айтса болот. Сооронбай Жээнбеков араб өлкөлөрү менен кызматташуу боюнча экономикалык инвестициялык потенциал толук пайдаланылбай жаткандыгын айтып, Азия өлкөлөрү менен визасыз режимде каттамды камсыздоо боюнча ишти күчөтүү маанилүүлүгүнө да токтолду. Кыргыз Республикасынын тышкы саясатындагы эң маанилүү багыт чет жактарда жүргөн жарандарыбыздын укуктарын коргоо. Чет өлкөлөрдө жашап, окуп, иштеп жаткан мекендештерибиз үчүн өлкөнүн дипломатиялык мекемелери аларды коргой турган ишенимдүү тааныш болушу айтпасам дагы түшүнүктүү. Ар кандай курчагай күтүүсүз жагдайлар жаралган учурларда алар силерден башка кимге барат? Силерге барат. Ошондуктан элчиликтер менен консулдук мекемелердин эшиги күнү түнү ачык болуп, жарандарыбыздын кызыкчылыктарын ыкчам коргоого жана муктаждыктарын канааттандырууга даяр турууга милдеттүү. Буга байланыштуу өлкө башчысы чет өлкөлөрдө иштеп жаткан мекендештердин укуктарын коргоо жана аларга конкреттүү жардам көрсөтүү боюнча ишти жогорку деңгээлде көтөрүү милдетин койду. Ал белгилегендей, сыртта жашаган мекендештер менен экономикалык, маданий, социалдык маселелер боюнча кызматташууну бекемдөө мында чогулгандардын милдети. Демек, бизде дүйнөлүк коомчулук кандай гана жагдай болбосун, өз жарандарына кам көрүп, алардын коопсуздугуна кепил боло ала турган өлкө катары таанышы керек. Ал үчүн элчиликтер менен консулдуктардын жогорку кесипкөйлүк талап кылынат. Мекен карт улуттук демилгеси ишке ашырууну тездетүү зарыл. Ал мекендештерибиздин өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуш үчүн ылайыктуу шарттарды түзөт. Былтыр бул боюнча өкмөттүн алдына милдеттер коюлган. Быйыл бул механизм иштей башташы керек. Элчиликтердин жана консулдуктардын негизги милдети Кыргызстандын жаранынын укуктары менен кызыкчылыктарын коргоо экенин дагы бир ирет өзгөчө белгилейм. Бул тышкы саясаттын артыкчылыктуу багыты. Биз үчүн адам ресурсу баарынан кымбат. Сыртта жүргөн мекендештерибиз биз үчүн баа жеткис чоң кенч. Алардын демилгелерин, сунуштарын координация кылуу жолго коюлбай жатат. Бүгүнкү жолугушууда алар менен ыраттуу иш алып баруу элчилердин дагы негизги милдеттеринин бири экени президент тарабынан айтылды. Ошондой эле алардын шайлоо укугун камсыздоо да элчилердин милдети. Бул багытта реалдуу иштер башталганы, тактап айтканда, ушул жылы Россиянын Новосибирск шаарында башкы консулдук ачылганы маалым болду. Энергетика, транспорттук, логистикалык мүмкүнчүлүктөр кеңейтүү, таза суу жана ирригация долбоорлору, заманбап технологиялар, туризм, кайра иштетүү, жеңил жана тоо-кен өнөр жайлары өлкөбүздүн инвестицияга муктаж тармактары. Бул багытта да активдүү иштөөгө чакырды. Жээнбеков мамлекеттик орган жетекчилерине да кайрылды. Бул жерде отурган мамлекеттик органдардын жетекчилери чет элдеги дипломатиялык өкүлчүлүктөр менен тыгыз иш алып барууга милдеттүүсүздөр. Элчиликтердин өлкөбүздүн экономикалык, инвестициялык жана туристтик мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө маалыматтык материалдар менен камсыздоо көмөктөшкүлө. Өзгөчө көңүлдүү стратегиялык маанидеги улуттук жана регионалдык долбоорлорду илгерилетүүгө, инвестициялык кредиттик жана гранттык ресурстарды, техникалык жардамды
тартып келүүгө бургула. Ири державалардын ортосундагы карама-каршылыктар тереңдеп баратат. Эл аралык кырдаал ушундай олку-солку болуп турган учурда дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн миссиясы өзгөчө. Бирок кээ бир элчилер менен консулдар өздөрүнө жүктөлгөн милдеттерди тийиштүү деңгээлде аткара албай жатат. Президент кошумчалагандай, көнүмүш иштер жүрүп жатат, бирок ал жетишсиз. Андыктан ар бир өнөктөш өлкө жана эл аралык уюмдар боюнча эки тараптуу кызматташуунун стратегияларын иштеп чыгууну тапшырды. Бүгүн мына мен сүйлөп атам, силерге тапшырма берип атам, милдеттерди коюп атам, милдеттерди. Кийинкиде силерди чыгарып алып, мына биз өзүбүз сурайбыз силерден. Буюрса бир жылдан кийин. Ошон үчүн муну унутпагыла. Мурункудай 3 жыл эле менин мөөнөтүм 4 жылда ошого отурулам деген ойду таштагыла. Ар жылда жыйынды чыгарабыз. Ар бир элчиге баа беребиз. Баа беребиз кылган иши боюнча. Азыр мына айттым, критерийдин баары иштеп чыгыш керек. Бир элчи эмес, бардык мамлекет органдарга ошондой болуш керек. Ал силерге өзгөчө мына мамиле болот. Дипломатиялык кызматтын кадрлык дарамытын системалык негизде такай жоролорду турууга өзгөчө көңүл буруу милдетин коем. Өлкөнүн улуттук кызыктыктарын терең түшүнүп, аларды эл аралык аренада илгерилетүүгө жөндөмдүү, билими терең, чет тилдерде өзөшүргөн жаз кадрлар менен дипломатиялык корпус толуктоо учурдун жана келечектин талабы. Азыркы татаал дүйнөлүк кырдаал баарыбызга жаңы талаптар менен милдеттерди коюуда. Эл аралык кырдаал өзгөрүлмө болуп турган шартта биздин дипломатиялык кызматыбыз мурдагыдан да натыйжалуу, максаттуу иш алып барышы керек, дейт Сооронбай Жээнбеков. Силерде дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн жетекчилерине зарыл болгон саясий жана турмуштук тажрыйба, билим бар, кесипкөй адисиңер. Өзүңөр иштеп жаткан мамлекеттердин тажрыйбасын эске алып, берген сунуштарыңар мамлекет үчүн чоң пайда алып келет. Кыргызстандын кызыктыктарын татыктуу коргоп, мекенчилигиңерди, жарандык позицияңарды, аракетиңерди көрсөтүп, өлкөнүн өнүктүрүүгө өз салымыңарды мындан ары да кошосуңар деп ишенебиз. Жакында эле Америка Кошмо Штаттарына элчи болуп тайындалган Болот Отунбаев Бакиевтер өлкөдөн мыйзамсыз чыгарып кеткен 4,6 миллион доллар кайтарылгандыгын ишинин алгачкы жыйынтыктарынын бири катары белгиледи. Азыр жакын келишме менен иштеп атышат эки тарап. Экспертный группалар карайт ушул келишмени. Биз жылдын аягына чейин болотпу, же болбосо кандай созулат, иши кылса ушул келишмеге кол койгонго аракет кылып атабыз. Анткени бул келишме база болот, бул келишменин негизинде экономика жагынан экономика, техника жана гуманитарное сотрудничество деп, гуманитарная помощь деп ушул аркалуу ушул базовый келишме болуп калат да. Отунбаев инвестиция тартууга бардык күч аракетин жумшаарын кошумчалады. Ал эми өлкөнүн Кытай Эл Республикасындагы элчиси Канайым Бактыгулова региондор аралык мамилени бекемдөө, түз инвестицияларды тартуу боюнча иш аракеттерди көрүп жаткандыгын белгиледи. Несколько встреч, переговоров. Мен элчи болуп иштеп баштагандан бери кызматташуунун ар кайсы багыты боюнча бир топ жолугушуулар орун алды. 4000 мүчөсү бар Кытайдын чакан жана орто бизнес ассоциациясынын өкүлдөрү менен жолугуп, бирге иш алып баруу боюнча тиешелүү чечимдерди кабыл алдык. Алдыдагы максаттарыбыздын бири Кытайдын Сян шаарына көчмө семинар өткөрүү. Ошондой эле президент айткан маселелердин үстүндө да активдүү иштейбиз. Кыргыз дипломатиясынын тарыхы жүздөгөн жылдарды камтыйт. Ал өз өлкөсүнө кызмат кылуунун байыртан келе жаткан көөнөрбөс салттарына таянуу менен өнүгүп келе жатат. Эске салсак, ушул жылдын 17 мартында Тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнө 75 жыл толот. Жайна Гүлталас кызы, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.